Так, Чингиз Айтматов, Новопавловка. Новопавловкада мектептин эмнеси салынып атат бул? Кошумча мектеби. Кошумча мектеби. Мына, кайдыгерлик, мына, кыргыз элим, могул Ушул эле. Там, ооба, ушул тамдар 1,5 кирпич болуш керек болчу экен, бирок монтип ортосун бош калтырып туруп, мондай кылып мусорлорду тыгышкан, ортосу бош мунун. Мына, 1,5 кирпичтин ортосуна мондай кылып туруп мусор тыгышыптыр. Бул өзү эки этаж мектеп, үч этаж мектеп. Мына, ушундай кайдыгерлик качан токтойт, э, кыргыз элинде? Айланайын, өзүңөр эле балаңар окуйт го ошол жерде. Эмне деген эле калк болуп баратасың, эмне деген эле адам болуп баратасың? Мына, полный ичи мусор, мынакей, мусор бар. Бул бир эле стенаны ачып атам менчи. Мына, мусор чыгып атат ичинен, мынакей, жөн эле.